Мен 7синде выпускнойуна барам дейт. Мамасы менен сүйлөшөт, 12де сүйлөшөт. Анан 12де жакшынакай сүйлөшүп туруп, анан өзү эртең менен уже өлдү деп кабар келип атат да. 2де атылгандан кийин 2ден бери биз деген РОВД следственный группаны күттүк, следственная группаны күттүк. Андан кийин аскер прокуратурасын күттүк. Андан бери тергөө келип, ушул жерде эмени жылдырышыбыз керек да. Следственная группа келип, текшерип, ошол жерде кандай, эмне болгонун баарын алар метрлеп, ченеп, жанагы огу каяка чейин кеткен, гильзасы каяка ыргып кеткенин баарын тең ушул жерден анан кийин көрүп туруп, текшерип туруп, баарын, кийимин баарын чечип, ошол жерден көк ала, көк ала, при свидетелях бүт баарын түзөт анычы. Алар түзүп туруп, ал тем более, может, аны уруп сабап эметкендер же денесинен көк ала эмелери чыгып калса, алар сразу фиксирует аны ушул жерденчи. Анан кийин телону алып алып, ушул жерден анан алып кетет да. А эки гильза боюнча айтып бересизби, байке? Эки гильза табылды деп атпайсызбы, эки. Эки гильза боюнча ал деген тергөө күчтөрүнөн айтылат ал деген. Эки окту, ошондо эки ок атылды деп. Негизи адам баласына бир эле ок кирсе, тем более жекесине кирип атканда, ошо каза болот да. Сиздер болсо ошо эки ок табылды деп атат да. Бул эки Андан тергөө иштери Өзүңүздөр мындай адам катары айтсаңыз, өзүңүз мындай шек жаратпайбы, ошол атып кетти деген? Тергөө иштеринен карайлы биринчи. А денесинде канча ок ошондо? Бир ок табылды же эки? Мен азыр действительно мен көргөн жокмун анычы. Азыр бул жерден эметкендечи, на самом деле тиги жерден карап аткан учурда бир эле ок эметилген да. Денесинде.